Кимде-ким ушул 4 себепти толуктаган болсо, анда ал Аллах Тааланын кең кечиримине ишенип сүйүнө берсин. О Аллах, бардык ысым-сыпаттарыңды айтып, ушул 4 нерсени аткарууга ийгилик берүүңдү, бардык жакшылыктарды аткарууга ийгилик берүүңдү жана туура жолго салууңду сенден суранабыз. Күнөөлөрдү кылып, өздөрүнүн жандарына зулумду кылган кулдарым айткын. Аллахтын ырайымынан үмүт үзбөгүлө. Чындыгында Аллах Таала бардык күнөөлөрдү кечирет. Анагында ал кечиримдүү, ырайымдуу. Күнөөлөрү канчалык көп, канчалык чоң болбосун, эгерде ал чындап тобо кылган болсо, Аллах Тааланын тобосун кабыл кылат. Күнөөлөр кечирилүүсүнүн себептеринин биринчиси ушул. Бул тобо кылуу, Аллах Таалага кайтуу. Эй ыйман келтиргендер, ийгиликке жетүүңөр үчүн Аллах Таалага баарыңар тобо кылгыла. Себептердин экинчиси ыйман келтирүү. Ыйман бул Аллах Таала ишенүүгө, ыйман келтирүүгө буйруган бардык нерселерге ыйман келтирүү жана ишенүү. Ыймандын негиздеринен башталат. Аллах Таалага, Аллах Тааланын ысым-сыпаттарына, Аллах Тааланын улуулугуна ыйман келтирүү. Аллах Тааланын периштелерине ыйман келтирүү. Аллах Тааланын периштелерине, китептерине, элчилерине, тагдырына ыйман келтирүү. Мына булар ыймандын негиздери. Жүзүңөрдү чыгыш жана батыш тарапка бурууңар бул жакшылык эмес. Бирок кимде-ким Аллахка, акырет күнүнө, периштелерге, китептерге, пайгамбарларга ыйман келтирсе, мына ушул жакшылык. Мына булар Аллах Тааланын дининин пайдубалы жана негиздери. Ыйман жүрөгкө туура кирип, туура орногон болсо, анда дене мүчөлөрүнүн амалдары дагы түзөлүп, оңолот. Ошондуктан ким ыймандуу болсо, ал мусулман адам деп айтылган. Анткени жүрөктөгү ыйман туура боло турган болсо, анда дене мүчө амалдары дагы оңолот. Ошондуктан ушул ыйман негиздери жүрөккө орногон болсо, анда жүрөк амалдары пайда болот, андан кийин аны дене мүчө амалдары дагы ээрчийт. Анткени жүрөктөгү ыйман бул ибадаттардын, жакшы амалдардын негизи болуп эсептелет. Аалымдар ушинтип айтышкан. Адам жүрөгүндөгү ыймандын күчүнө жараша күнөөлөрдү четке кага алат. Бул нерседе шек жок. Ушул сөздөгү өтө маанилүү пайдага көңүл бур. Жүрөктөгү чынык ыймандын күнөөлөрдү четке кагуусу эки жол менен болот. Биринчиси ишке аша элек күнөөлөрдү четке кагат. Ал адамды күнөөдөн тосот. Бул өтө маанилүү нерсе. Бул адамдын жүрөгүндөгү ыйманынын таасири. Канчалаган күнөө иштердин ишке ашуусуна аз калганда, күнөөнүн себептери дагы орундалганда, Аллах Таала ал адамды жүрөгүндөгү ыйманы себептүү ошол күнөөлөрдөн сактап коет. Аллах Таала Юсуф алейхисаламдын окуясында ушинтип айткан. Чындыгында аял киши күнөө ишти каалады, жана ал Юсуф дагы аны каалады. Бирок ал жүрөгүндөгү Роббисинин аят белгисин көрүп токтоду, тыйылды. Ушул ыйман. Ыйман бул адамды күнөө иштерден тосуп турат. Аалымдар айтышкандай, адамды күнөөдөн эң катуу тосуп тыя турган нерсе бул ыйман деп айтышкан. Эгер күнөөнүн себептери орундалып, күнөөгө чакырган нерселер өтө күчөй турган болсо, анда пенде Аллахка болгон ыйманын жагынлаш керек. Аллах Тааланын улуулугун, Аллах Тааланын көрүп туруусун, билип туруусун, ушуларга болгон ыйманын бекемдеш керек. Ошондо күнөөлөр канчалык чоң болбосун, канчалык күчтүү болбосун, ошол күнөөлөрдү четке кага алат. Булар күнөөнү биринчи четке кагуусу ушул жол менен болот. Күнөөлөрдү экинчи четке кагуунун жолу ал күнөөлөр ишке ашкандан кийин күнөөлөрдү четке кагуу. Күнөөгө түшүп калган адамдын ыйманы дагы күнөөлөрдү четке кага алат. Ал ошол күнөөдөн тобо кылууга шашуу менен, Аллахка кайтуу менен, күнөөнү таштап, тобо кылып, көп сооптуу амалдарды аткаруу сыяктуу күнөөгө каршы турган амалдарды аткаруу менен күнөөнү четке кага алат. Ошондуктан субханаллах, кээде Аллах Таала кээ бир күнөөлөрдүн артынан сооптуу амалдарды аткарууга ийгилик берип коет. Өтө чоң сооптуу амалдарды аткарууга ийгилик берет. Энди ошол сооптуу амалдарды, ошол амалдар себептүү күнөөлөрүм кечирилсин деп, ошондой үмүт менен аткарат. Салаф солихиндердин кээ бир күнөөлөр адамды бейишке киргизет деген сөзүнүн мааниси ушул. Анткени күнөө кылган адам ошол күнөөсүнөн коркуп, өтө көп жакшы амалдарды аткарат.
Андыгында сооптуу иштер күнөөлөрдү өчүрөт. Бул ибарат алуучулар үчүн эскертме. Үчүнчүсү жакшы амалдарды аткаруу. Мына бул нерсе жүрөк амалдарындагы, дене мүчө амалдарындагы, тилдин амалдарындагы өзүнө камтыйт. Аллах Таала жакшы амалдар күнөө амалдарды өчүрөт деп айткан. Хадисте күнөөнүн артынан сооптуу амалды аткарган ал аны өчүрөт деп келген. Күнөөлөрдүн кечирилүүсүндө жакшы амалдарды, сооптуу амалдарды көп аткаруунун мааниси өтө чоң. Бул Аллах Тааланын кечиримине алып бара турган эң негизги эшиктерден болуп эсептелет. Жакшы амалдарды көп аткарган адамды Аллах Таала кечирет. Мындай адам Аллах Тааланын кечиримине татыктуу болуп эсептелет. Күнөөлөрдүн кечирилүүсүнө алып бара турган 4-чү себеп бул туура жолду бекем кармануу. Мына Куран хадисти көбүрөөк окуп, илимин көбөйтүү. Бул Аллах Тааланын бул аятынан алынган. Чындыгында мен тобо кылып, ыйман келтирип, жакшы амалдарды аткарып, андан кийин туура жолду кармангандарды мен кечиремин деп айткан Аллах Таала. Кийин туура жолду карманган деген аяттын маанисин аалымдар мындайча тафсирлешкен. Сүннөттү толук кармануу жана өлүм келгенге чейин исламды бекем кармануу. Алымдар ушул мааниде тафсирлешкен. Сүннөттү толук кармануу жана өлүм келгенге чейин исламда бекем болуу. Аяттагы суммахтада, ихтада деген сөздү туура жолдо бекем болуу деп тафсирлешкен. Ыйманга бекем болуу. Анткени аяттын башында лиман таба ва амана ва амила салихан суммахтада. Андан кийин туура жолду кармангандар деп келет. Муну дагы сөз айтыш керек. Анын мааниси ибадатка, ыйманга, өлүм келгенге чейин бекем болуу. Аллах Таала сага өлүм келгенге чейин Роббиңе сыйынгын деп айткан. Ыйман келтиргендер Роббиңерге чыныгы такыбалык кылгыла. Жана мусулман абалда гана өлгүлө. Андыгында Раббибиз Аллах деп айтып, мастакому. Андан кийин туура жолду бекем кармангандар, мындай адамдарга өлүм алдында периштелер түшүп, коркпогула, кайгырбагыла деп айтышат. Ушул 4 нерсе менен тобо кылуу, ыйман келтирүү, жакшы амалдарды аткаруу, анан туура жолду бекем кармануу. Ушул 4 нерсе менен адам Аллах Тааланын кечиримине жетише алат. Ушул нерселерди өлүм келгенге чейин бекем кармануу керек. Ошондо Аллах Тааланын улуу соопторуна, кечиримине ээ боло алабыз. Мына ошондуктан Аллах Таала ушинтип айткан: "Ва инни лагаффарун лиман таба". Ва инни лагаффар. Кечирүүчүмүн деп айткан. Кечиремин деген жок, кечирүүчүмүн, көп кечирүүчүмүн деген сөз. Лиман таба, тобо кылгандарды, ва амана, жана ыйман келтиргендерди, ва амила салихан, жана жакшы амалдарды кылгандарды, суммахтада, кийин туура жолдо кармангандарды Аллах Таала кечиремин деп айтат. Кечирүүчүмүн дейт. Бул аят Аллах Тааланын кечиримине себеп болгон 4 нерсени өзүнө камтыган. Ошондуктан Аллах Тааланын кечиримине умтулган адам ушул 4 нерсени өзүнө орнотуш үчүн нафси менен күрөшүш керек. Биринчиси тобо. Тобо кылуунун мааниси Аллах Таалага кайтуу. Ошо күнөө ишти таштап, күнөөдөн сооптуу амалдарга кайтуу. Ким чын ыхласы менен тобо кыла турган болсо, анда Аллах Тааланын тобосун сөз кабыл кылат. Эгерде анын күнөөлөрү өтө чоң болсо дагы.